Bismillahirrahmanirrahim. Урматтуу Ош областынын Кара Суу районуна караштуу Папан өрөөнүнүн Кызылтуу айылынын жалпы кадырлуу жашоочулары, урматтуу жердештер, урматтуу кадырлуу аталар, урматтуу энелер, ага ини, эже карындаштар. Бардыгыңыздарга жанагыл Куранда Аллах Таала айткандай, "Фазаккир инна зикра танфаул муъминин", эскертүү имандууларга пайда берет дейт. Жалпы эле кызыл туулук бир туугандарыбызга кайрылабыз. Кимиңиздер кадыр болгон болсоңуздар, 5-10 сом пулуңуздар бар боло турган болсо, элдин башына ушундай кара булут каптап турган кыйын кезде турабыз. Мына бул таажы илдети менен күрөшүүгө бардыгыбыз биригип, улуу кичи дебестен бир жакадан баш бир жеңден кол чыгарып, ата журт кыйын кезге кабылганда айлансын ар бир улуң чагылганга деген ата бабаларыбыздын нарктуу бартуу сөзүнө амал кылып, акча чогултуп, дармек алып, аба жеткире турган кычкылтектерди алып, ушундай койкаларды даярдап аткандыгыбыз, жаман айтпай жакшы жок деп себептерин кылып даярдык көрүп жаткандыгыбыз баарыңыздарга ачык айкын белгилүү болуп калды. Өтө көп бир туугандарыбыз жардам берип атышат, Алла ыраазы болсун. Бирок толук элибиз жардам берип бүтө элек. Менин кайрылуум, урматтуу жердештер, ушул күнгө чейин биз айрыкча мына бул 2020-жылы, 2019-жылы атасы, апасы, жакындарын жоготкон бир туугандарга биринчиден көңүл айтабыз. Экинчиден, эми ошол ата энеңиздердин артынан калган уул кыздары дуа кылып, атасынын, апасынын атынан садака жарыя кылып, садака кылган болсо дейт, кайыр садака кылган болсо, ошол сооптору жетип турат. Муну билесиздер. Пайгамбарыбыз алейхиссалам айткан мунучу. Ошон үчүн убагында 40 жылдык өткөрүп, пайшембалык өткөрүп, бир эле үйдөн, семьядан 300 миң, 400 миңге чейин акча королгон, ысырап болуп турган. Кудайга шүгүр, 2-3 жылдан бери, ошого бөгөт койгондон бери канчалаган акчалар элибиздин чөнтөгүндө сакталып калды. Эми ошол 40-ка, жылдыкка туура эмес жака иштелип аткан кезде биз акчаны табат болчубуз, кайдан болсо дагы намыс үчүнчү. Бирок бүгүн ушундай кыйын кезде ошол 40-лык өткөрөм дегендер, жылдык өткөрөм дегендер, эмне атасын жакшы көрбөй калдыбы деп ойлоном менчи. 40-тык жылдык кылбашыбыз керек, туура, бирок сооп боло турган бүгүнкү пандемияга жардам көрсөтүү, социалдык жактан муктаж болуп аткан бир туугандарыбыз, кээ бирлер иштейт эле, тилекке каршы жумуштарына бара албай калды. Ошолорго тамак аш менен камсыздап берип, эли журтубуз садакаларды уюштуруп, мындан дагы көбүрөөк жакшы иштерди жасасак эмне үчүн болбосун да. Ошон үчүн туугандар, айрыкча 2019-2020 атасы менен апасы өткөн, жакындар өткөн бир туугандар өзгөчө, андан сырткарыдагы калуучулар 5-10 сомдон акчабызды аянбастан эгер болгон болсо, Алланын ыраазылыгы үчүн элдин казынасына таштайлы туугандар. Кызылтуунун казынасына таштаңыздар, ошол акчаны биз сиздерге толук отчетун берип, туура жака элибиздин, журтубуздун пайдасы үчүн жакшы нерселерге жумшайлы. Көп түкүрсө көл болот. Мен ошон үчүн бардыгыңыздарды 40-лык жылдыкка кеткен расходтун 1/10, 300 миң кетсе 30 миң берсеңиздер болот. Атаңызга сооп жетсин деген жакшы ниет менен. Эгер 40-лык жылдык болуп аткандачы, каяктан болсо ham табат болчуңуз, намыс кылчы. Бүгүн өз ыктыярыңыз менен 5-10 сом акча бериңиз, иншалла. Атаңыз менен апаңыздын кабырына иншалла жетип турсун, таксырлар, макулбу? Айткан маселени туура кабыл алыңыздар. Сиздер менен өзүңүздөрдүн кулунуңуздар Абдыкалиев Сүйөрбек Маматалиевич кайрылдым.
Biz sizlerdi жакшы көрөбүz. Журтубузда ушундай жакшылыктар боло берсин. Турай эмес нерселер жоголсун. Дайым журт менен, элибиз менен ушул кыйынчылыктан чыгып, аман эсен мурдагыдай тынч жашоого кайтайлы. Аллах таалам баарыбызга шифа берсин, ооруп жаткандарыбызга, эли журтубузга ынтымак, биримдик берсин, ийгилик берсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.